Ассалому алейкум, достор, кандайсыздар, YouTube көрүүчүлөр! Кудай буюрса, сиздер үчүн бир жакшы бир ресторан сунуштайбыз. Москвада дагы кыргыздар көп, сүйүшкөн кыргыздар көп, кыз жигит кыргыздар көп. Ошол инсандар буюрса Москвадан сүйүүсүн таап, той берген жаштарыбыз да көп да. Кайсыл жакта той бере десеңиздер, анда биз силерге бүгүн «Агат» ресторан сунуштайбыз. Келиңиздер. «Агат» ресторанында үйлөн той, юбилей, жээнтек той, бүт тойду өткөзсөңүздөр болот. Бүгүн 76лар 50 жаш юбилей өткөрүп атат. Буюрса, ресторанды көрсөтүп коеюн дедик, балким, силерге жакшы бир пайдасы тийип калышы мүмкүн да. Демек, бул жер өзүнчө баягындай бары болот ресторандын. Анан бул тарабы болсо мынакей меймандар отура турган жер. Баягы ортосу ачык, ортого баягы кээде ресторандар тумоо болуп калат го, бул жерде жок, кеңири бийлегенге да жакшы да. Ресторан мынакей, көрүп атасыздар. Кандай той болбосун, мынакей жакында азыр ака орозо жакындап атат. Буюрса, орозодо дагы ооз ачты кылсаңыздар болот. Ал эми куран окутабыз десеңиздер, куран окутканга дагы жакшы жер. Ошондой, туугандар, тойлорду болсо келе бересиздер «Агат» ресторанына. Өзүңүздөр көрүп атасыздар дал ушундай. Эгер эки жаш болсо, мына ушул жерге подиум коюлат ашайыр, подиум. Ушул жерге эки жаштын места сы болот. Бүгүн юбилей болгон үчүн аны алып койгон. Ушундай приздер менен тоюңуздарды мыкты деңгээлде өткөзсөңүздөр болот. Ресторан көрүп атасыздар, бир сыйра көрсөтүп койсоңуз. Ушул, туугандар, келип беймарал өзүңүздөрдүн жакшылык кечеңиздерди өткөзсөңүздөр болот. Депозиттер боюнча, любой эле ресторанда ошол депозиттер дасторкон жасалганына карайт да. 1500дүк бар, кымбатыраак болсо 2000дик бар, андан дагы кымбат болсо 2500дүк бар. Мисалы үчүн, эми өзүңүздүн чөнтөгүңүзгө жараша, канчалык кымбат болсо, ошончолук баягы өзүңүздөр расход көтөрүп алып келбейсиздер. Өзүңүздөр чөнтөгүңүздөргө, дараметиңизге жараша 1500дөн башталат. Көрүп атасыздар, буюрса, мынакей «Агат» рестораны. Азыр эжекем той баштайын атабыз да, ошого кайра кайра мени чакырып атат. Демек, ошол, туугандар, келе бересиздер, «Агат» рестораны кызматыңыздарда. Элибиз ыраазы болсун, жигиттерге, кыздарга дем, күч, кубат берсин Кудайым. Бүгүнкү концертибиз ийгиликтүү өтсүн, элибиз ыраазы болуп, жакшы батасын берип кетсин. Чарчабагыла, чалыкпагыла. Бүгүн элге бир жакшы, бир руханий бир байлык тартуулап, элдин көңүлүн алып, өзүбүз да кошо эс алып, эл менен сырдашып кетели. Кудайым колдосун. Бела, ырда дегенде ырдайбыз, короче. Мен башкарам буларды. Жалкып калдым десең. Бүгүн азмаз кечигип келдим дейт. Мындан кийин наличка берип, баарын картага которгула. Деп атам, мага кол чаап атасыңарбы же менин Хурем Султан айымга, ой, Хурем Султан айымга деп коет, Ферузага кол чаап атасыңарбы? Феруза үчүн келгендер болсо, бир кол чаап койгулачы. Өзүңөр концертиңер менен бир болгула. Чоң рахмат. Мага кол чабуулар кайда десең, э? Сонун керемет. Сонун, сонун. Бир жарышып көрбөйлүбү? Айымдар менен мырзалар, ким жеңилсе, кете берет. Эй, болот. Ооба, даярбызбы? Айымдар, даярбыздар. Айымдардан баштайбыз. Азыр мен сиздерди «Сулуу, ачандуу айымдар, барсыздарбы?» десем, мени колдоп коюңуздар. Ооба. Макулбу? Музыка даярдап туруп. Бери келиңиз. Жо, сен ошол жактан баштай бер. Сүйлөшүп алалы. Даярбыз, а? Сулуу, ажарлуу айымдар барсыздарбы? Чё-то мырзалар кете берет окшойбуз э. Машина даяр, кеттик. Метро жабылганча кетип калалы биз. Баатыр мүнөз, айымдарга гүлдестени сунган, жүрөгү сунган бир эмес, эки үчөөсүнөн десең. Мырзалар командасы маанай кандай? Көрдүңбү? 10 айым, 10 кыз чогулуп алып, бир чапканды мырзалар бир эле ударда уруп атышат. Гүп, гүп, гүп этип. Сонун. Бийлейлиби я? Же отура берели карашып деп. Даярбызбы? Анда сахнага чыгып алалы. Микрофонубуз фонит этип иш берип атат.